Кыргызстандык блогер, журналист Юлия Барабина кызымга куугунтука кабылып, өлкөдөн чыгып кеткендиги коомчулуктун талкуусуна түштү. Ал Абдил Сегизбаевдин шайлоо штабында иштегендиги да айтылууда. Блогер муну өз өмүрүнө коркунуч туулганы, бийлик тарабынан куугунтук болуп жатканы менен түшүндүрүп, жергиликтүү массалык маалымат каражаттарга маалымат берген. Мени Кыргызстандан чыгып кетүүгө мажбур кылышты. Буга үйүмдү негизсиз тинтүү, аңдуулар, тынышуулар жана адвокаты жок суракка барганым негиз болду. Башында мен жаңылыш сурак алышты. Эми бар ордуна келет деген үмүтүм бар эле, бирок андай болгон жок. Ошондой эле ал Facebook социалдык түйүнүндөгү Правда.ру KG тайпасы жана ага жарыяланып турган билдирүүлөр тууралуу да кеңири айтып берген. Барабина администраторлук кылган тайпа экс-президент Сооронбай Жээнбековдун саясатын жана азыркы бийликти сындаган билдирүүлөрдү жарыялап турган. УКМК Абдил Сегизбаевдин шайлоо штабында иштеген Мээрим Асанова, Кутман Мукашев жана Нурзада Токтогулованы да суракка алгандыгы айтылды. Next-га байланышкан журналист, блогер Мээрим Асанова өзүнүн жана үй бүлөсүнүн өмүрү үчүн коркуп жатканын, ага тинтүү жүргүзүлгөндөн кийин да психологиялык кысым болуп жаткандыгын айтып берди. Жана өзү тинтүү болгон бул кысым суракка чакырган, мынтип биздин алпа аппараттарды алып кетип калган, бул да кысым. Анткени менин 2 коммерческий аккаунтум бар болчу, SMM аккаунттарды жүргүзчүмүн. Ошолор азыр телефонум жок же ноутбугум жок, жумуш токтоп калды. Күтүп отурабыз, жооп жок, эмне болот дальше. Короодо бир түшүнүксүз машинелер туруп калат, номерин карчек менен текшерсек нет данных деп чыгып атат. Чисто психологический жактан дагы не все очень хорошо. УКМК бул тууралуу эч кандай маалымат бере элек. Медиа полиси институту Сегизбаев менен иштешкен адамдарды сурак алуу куугунтук деп эсептерин жарыялаган. Саясатчы Клара Сооронкулова блогер журналисттин өлкөдөн чыгып кетиши жана алардын суракка кайра-кайра чакырылышын артында саясат жатат деп эсептейт. Коомдо болуп аткан окуялар жана Сегизбаевдин штабында иштеген кыздарга карата, блогер кыздарга карата, эми бунун баары саясатка байланыштуу да. Бунун баары саясатташтырылган. Эми жок дагы анан бул бийликтин кооптоно турган жагдай болушу мүмкүн. Ошол себептен коркутуу максатында эгер маалымат болсо, компромат болсо, ошол сыртка чыгып кетпесин деген коркутуу максатында уюштурулуп аткан эмелер болушу мүмкүн да. Коомдук пикирдин калыптанышына журналисттердин салымы чоң деген пикирин эркин журналист Шайырбек Маматокторов айтат. Ар бир жаңы бийлик жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрүнө ооз үчүн менен эле жардам бере турганын, коргоо аларын айтып убада кылат. Бийлигин бекемдеп алгандан кийин суракка чакырып, куугунтукка ала баштайт. Абдил Сегизбаевдин штабында иштеген журналисттерге эч кандай күнөө жок дейт ал. Башка маселе журналисттер, блогерлер, анын баягы тарапташтары деп атпайсыздарбы? Аларга куугунтук болбош керек. Алардын көпчүлүгү жөнөкөй эле айлык маянага иштейт. Алар жөн эле журналисттер, жазмакерлер колунан ошондой иш келет экен, блогу бар, ошол маалыматтарды чагылдырган адамдарга куугунтук болбош керек. Атамбаевди куугунтташ керек, ал режимдин башында турган, өлкөнү талкалаган, карызга батырган. Башка саясатчыларды камады, өз кезинде белизгетчү ар түрдүү нерселерди уюштурду, камагыла. Сегизбаевди туп-туура саясий кызматтарды ээлеген, буйруктарды аткаргандар камалыш керек. Бирок катардагы журналисттер, алар үчүн жан өрөп чыккан тарапташтар аз болсо да көппү, блогерлерге кол салса, аларды куугунтуктаса бул нерсе жакшыга алып келбейт. Себеп Садыр Жапаров өзү кордукту көргөн адам. 2 жыл ичинде массалык маалымат каражаттары болгон коркунучтардын айрымдарын санай кетсек. 2020 жылдын башында Фактчек порталынын редактору, иликтөөчү журналист Болот Темиров чак түштө сабалган. Темиров кол салууну өзүнүн журналисттик ишмердиги менен байланыштырып келет. 2020 жылдын мартында белгисиз адамдар политклиника онлайн медиасынын кеңсесин талкалап тинтүүгө алышкан. 9 октябрда өкмөт үйүнүн алдында митингде өздөрүн Садыр Жапаровдун тарапташтары катары тааныштырган адамдар азаттыктын кабарчысына кол салган. Ушул эле күнү 7-канал 24KG маалымат агенттигинин жана Вести.KG сайтынын журналисттери дагы ар кандай коркутууларга туш болгон. Ошол эле иликтөөчү журналист Али Токтокуновдун бажыдагы коррупциялык схеманы таап, аныктап чыкканына бийлик тарабынан эч кандай реакция болбой жатат, дейт медиа эксперттер. Ал эми жаңы кабыл алынып жаткан баш мыйзамда сөз эркиндигине бир топ кооптуу жагдайлар бар экендигин эгемен юристтер кайталап келет.